Бүгүн негизи 20-дай ашык күбө келди. Эртең менен саат 9-да уже 12 күбө келип залда күтүп турушкан. Түшкө чейин 8 күбөнү сураганга убакыт болду. Калганы башка күнгө калат. Ошолордун ичинен 2 гана күбө мурдакы сот отурумунда жүрүп жатканда болгон күбөлөр болгон. Калганы бардыгы жаңы күбөлөр болот. Жагдай ошол эле 13 май жөнүндө сөз болуп жатат. Бул жерде тастыктачу нерсе бул бүгүн Чотонов жөнүндө болду. Маевский менен Модин Россия Федерациянын граждандары мурдак өзүлөрүн калп көрсөтмөсүлөрүн берген. Ошол 13 май күнү Чотонов менен Текебаев менен жолукканбыз деп. Ошондуктан бул жерде баягы резондуу суроо болот. Жолукканбы, жолуккан эмеспи, жолукса ошол жолукканга мүмкүнчүлүгү болгонбу же болбогонбу деп. Бүгүн биз тастыктаганга ага чейин аракет кылганбыз. Бүгүн ошол өзүбүздүн максатыбызга жеттик. Анткени ар бир күбө ооз эки эмес жана кат жүзүндө видео аркылуу далилдеп беришти. 13 май күнү Кырдаал Кыргыз Республикасында кыйын болуп турган. Ошондуктан ар бир келген күбөнүн эсинде бул баягы кичинекей да мельчайший деп болот го, ошол эмесине эсинде калыптыр, айтып беришти. Чотоновдун жанында жүргөн охранигинин көрсөтмөсүнүн негизинде саат эртең менен 7:00 барып үйүнөн тосуп алышкан. Ошо 7:00 баштап түшкө чейин өкмөттүн ичинде болгон. Түштөн кийин аэропорт Манаска барып, ал жактан Ошко учуп кете албай калып, кайра Фрунзе 1 аэродромунко келип, саат 2:00 баштап аэродромдон Ошко 5:30, 5:21 мүнөт өткөндө учуп кеткен. Ошол тик учактын ичинде генерал Исмаил Исаков болгон, Матенов болгон экен, Чотонов, анан мурдакы ички иштер министрлигинин биринчи орун басары Бакыт Алымбеков болгон. Ошол тик учакта отурган Чотоновтон башка 3 генерал, 3 тең өзүнүн көрсөтмөсүн берди, тастыктап берди. Ошко барганда биз ошол вертолеттон тозуп алганбыз, ушул жака учуп келген, ушул адамдар менен учуп келген деген дагы көрсөтмөлөрүн берди. Бул экс-губернатор Бакиров болду Оштун, Курсан Асанов ошол жерде Ошто ички иштер министрлигинин Ош регионунда иштеген экен. Ошол ар бири ошол нерсени тастыктап беришти.